Бери кайтар, бул жака бастырып өтөр. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары. Бүгүн экинчи жол Бишкектен совхоз Фрунзеден документалдуу, таза кандуу Польша сатууга чыкты. Мондай кара кашка болгон, ушунун маалыматын жеткирейин. Аттын хозяины, сөз кезеги сизде, өзүңүз маалыматын айтсаңыз, кандай болгон ат? Европадан келген ат. Европадан келген, документи бар, а? Документи бар. Бул Польша, а? Польша? Ооба, поляк. Документинде жашы канча болду? 6 жаш. 6 жаш, биздин кыргыз эсепке 3 асы. Азыр евро уровень менен тартылганды видеонун аяк жагына коелу. 1.75 чыкты. 1.74. 1.74 чыкты мына евро уровеньге. Бунун эми улагынан айтсаңыз, улагы кандай? Улакка көп чабылган эмес экен, былтырлары чабылган улакка. Аха. Бээлерге коюп эле. Үйүрү бар, пычмал эмес, а? Жок. Эми жигит, бул жерге келип токтосоң сен, мен жакындан бут колдорун да көрсөтөйүн. Бут колдорун тартайлы, бут колдору таза да, бут колдор, а? Таптаза. Мына аттын биринчи мына каш кабак, баш көздөрү, мындай баш көздөрүн көрүңүздөр. Сатпаппыз, а? Чымындап атпай дейсизби? Мына көкүрөктүн кеңиктери, мына бут колдорун көрүңүздөр. Бут колдорунда муундары эч бир жеринде эмелери жок, мындай бир жаман нерселер. Мына аттын турганы. Азыр арт жагында көрсөтөм. Мына көрүңүздөр, баскандарындагы тургандарына арт жагынан көрүңүздөр, чаткаяктын кеңдиги. Бул эми аламандын торпок улактын аты, туугандар. Аламанда чабылып жүргөн ат экен. Соорлары мына аттын чоңдугу аябай чоң, 1.74-75ке евро уровеньге барып жатат. Бунун дагы эмне өнөрү бар? Эмне дагы кыял жоругу барбы? Колдо кармайсыз? Өтө жоош, өтө жоош. Азыркы данный момент азыр көктөбү же курукта турабы? Жок, курукта эле турат, курукта эле турат. Курукта. Мына жерде улак болот экен. Багымдат окуп алыш, улак беребиз деп атышат. Бүгүнбү? Жок. Негизи, а? Негизи мына жакынкы күндөрү деп атышат. Точносын билбейм. Если алып калса, салып көрүп ала берсе болот. Мына. Документи азыр жаныңызда эмес, а? Жок, документи алып керек. Документи бар негизи. Документин таап берет. Адамдар коюша алып туруп. Болду. Ал жагын байкебизге байланышсыздар. Баасын кандай деп айтасыз? Баасын айтасызбы же? Баасын айтам, баасы 20 000. 20 000 доллар, а? Ооба. Сүйлөшүү жолдору бар. Бар, а. Мына 20 000 доллар. Кличкасы барбы, жокпу жаныбардын? Кличкасы Карышкыр. Карышкыр. Азыр чапканга күн ысыкта кандай? Чапай эле коебуз, а? Чапай эле. Келип көргөндөр болсо, берем, чабып, буруп, ар нерсени көрүшөт. Болду, мына. Улакка да алып барып чабып көрүшөт. Мен улак болот деп атат. Көрүңүздөр, жылкы үчүн класс басыңыздар. Баасы айтылды, 20 000 АКШ доллар. Сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Калганын бут колдорун тарттым. Бут колдорун тарттым. Иш жеринде, ден соолугунда, жеп ичиши баардыгы жакшы. Бир-эки жылоолоп койсок болобу? Кичине чу деп койчу бир жигит. Бир-эки жылоолоп койсун, мына көрүңүздөр. Бери кайтып кел. Торпок улакта чалып жүргөн жандар. Дагы бир аз жылоолоп көрсөтүп коеюн, жигит. Мына. А, машалла, мына көрүңүздөр.